Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, Универсал базары YouTube каналыбыздын катталуучулары. Биз бүгүн 8 февраль 2022 жыл Ош Ноокат жолунда жайгашкан, Токтомат Зулпиев аймагында жайгашкан Ата Мерек айылындагы хоз товарлар, мындайча айтканда, курулуш материалдарды сатуучу чоң складдардын бирине келдик. Ушул складдардагы бүгүнкү бааларды сиздер менен биргеликте билип берүүнү баштасак, анда сиздер биздин чыгарылышты акырына чейин көңүл буруп, бир чекеден баарын көңүл буруп турсаңыздар. Азыркы кышкы сезондо курулуш материалдардын баалары кандай болот? Биз бүгүнкү чыгарылышта ушул чоң складдын ээси Идирис инибиздин алдына келдик. Келип эле мына карасак, фурадан жаңы келген шиферларды түшүрүп атат шиферлерди. Бул шиферлер кайсыл жактан келди, баалары кандай, бир сыйра ушудан маалымат алып, андан соң баштай беребиз. Адегил, ассалому алейкум! Идирис бай, кандай анан? Жакшы. Ден соолуктар, иштер жакшыбы? Бүгүнкү чыгарылышта мен ушул курулуш материалдарынын бааларын билгени келдим. Атайын ушул сенин складыңдагы бааларды элдерге бир чекеден билип берүүнү баштасак, анда адегенде эле шиферлардан баштасак. Эми бул кайсыл жактыкы? Бул кант заводу, Кызыл-Кыяда курулган. Кызыл-Кыядан келген. Кызыл Кыянын шиферлары? Ооба. Азыр эми кышкы сезондо баалар бир аз өзгөчөрөөк болсо керек. Азыр баалар арзаныраак, 380 сом болду. Арзаныраак болуп атат, а, 380 сомдон. Сезондо 450ге чейин чыкты. Быйылкы сезондо 450 сом, 470ке чейин көтөрүлүп кетти, а? Ооба, 470ге чейин. Мына ушундай, көрдүңүздөрбү, азыркы бүгүнкү канттын шиферлери 380 сом экен. Биз эми бир чекеден бааларды билип берүүнү баштай берсек, анда сиздер чыгарылышты акырына чейин көрүп туруңуздар. Азыр мына кант шиферларды түшүрүп бүткөн соң, сиздерге бааларды билип берүүнү баштайбыз. Ага чейин мына ушул лестницадан чыккан жерде бир инибиз иш кылып атат. Эмне жасап атат, ошол дагы менимче пайдалуу эле нерсе болсо керек, аны дагы сиздер менен бирге билебиз. Охо, ассалому алейкум, кандай, укам? Бул жакта өзүнчө бир, кандай десем, огорожениялардын гүлдөрү, а, дарбазалардын гүлдөрү менимче. Ошондой. Иштер жакшыбы? Жакшы, Кудайга шүгүр. Атың ким эле? Искендер. Искендер уста. Туугандар, Искендер устанын алдына келдик, жасап аткан станогунун алдына келдик. Туугандар, көрдүңүздөрбү, бул көбүнчө эмнелерге пайдаланат эми, колдонулат? Дарбазаларгабы же? Лестницанын эмелерин темирлеш. Лестницаларга, темир аттуунун, мисалы, ограждение тоскон жерлерге, гүлканаларга. Ошондо бул кандай болуп эсептелет баалары? Баалары кандай болуп булардын? Баалар эми, булар эми азыр заготовка кылып атабыз да ийик. Жазгы сезонго, жазгы сезонго даяр, готовыйлар ушулар? Мыналар даяр, мыналар даяр. О, наракта даярлар бар. Ошондо ушул тууралуу маалыматты берели. Мынанын бир, мынаны мисалы эмнеге колдонсо болот көбүнчө? Дарбазанын сыртына жабыштырат. Көбүнчө. Анан ошо лестницаларга кетет. Лестницаларга. Анан жанагындай үйдүн астына арка кылгандарга, Арка, ошолорго кетет. Эми гүл да мындай. Гүл, а, эсеби. Ошондо бул баасы кантип эсептелет? Мисалы, мына бир пачкасы бир ушинтип эсептелеби? А, бир үчтүгүнө? Үчтүгүн эсептеп берели. Үчтүгүнө канча болот эми бул бир үчтүк? Үчтүгү азыр мынау 200дөн да. 200 сомдон бир үчтүк, а? Жакшы. Кеми болобу көбүрөөк алгандарга? Эми азырынча азыраак, сезон жакшы башталып кетти. Азырынча арзаныраак. Эртең жазга мындан да көтөрүлүп кетиши мүмкүн. Темир көтөрүлсө, көтөрүлөт. Көтөрүлүп кетет, а? Мен мынау микрофонду кармайын дагы, ушул устага суроолорду берип турамын тууру. Мына ошол жерде дагы өзгөчөлөр бар экен, а? Бул бир аз кичинерээктер. Булар, ооба, кичинерээк. Булар канча болуп атат эми азыркы күндө? Булар 100 сомдон болот. 100 сомдон болуп атат. Бир үчтүгү. Бир үчтүгү. Бул менимче гүлканаларга өтө ыңгайлуу болсо керек, а? Алар бар 150тен. Булар 150 сомдон. Булар дагы бир аз чоңураактар экен, а? Ортосунда мыналар өзгөчөлүктөр бар. Көп чоңураак. Булар бар. Булар 120дан. 120 сомдон. 120 сом штук. Кеми болобу сөзсүз түрдө? Эми ошол эле да. Өтө жакшы. Сүйлөшсө болот экен, а? Кыскасы. Крупный болсо, арзаныраак болушу. Кол арабада жасап атасыңбы? Араба жасалып атат. Жасалып атат, а? Ылдыйда барбы жасалган даярлары? Ол поста үчөө турат. Ылдыйда да аны да көрсөтүп өтөбүз. Дагы эмнелерди жасап атасың? Пластик. Айнек, эшик, терезелер. А, терезелер да келип калды. Аппараттар ушулар да. Аппарат ушулар. Ким, өзүңбү? Бир шерик бар. Баштадыңарбы ишти? Пластиктен, а? Жакшы анда, туугандар, көрдүңүздөрбү? Биз ушул дагы сиздерге керектүү болуп калышы мүмкүн. Биз эми ылдыйга түшүп, бааларды бир чекеден билүүнү баштасак. Мына араба ушул жерде жасалып атыптыр, туугандар. Идрис, арабанын баасы канча болуп атат? Арабанын 4500 болуп атат. 4500. Мотоцикл, баллон. Мына капот, машина, Мерседес. Ручкалар российский. Ручкалар российский деген. Баллондор корейский. Роса пышык экен да. Бул. Баллону кандай экен, чыдамы? Мотоциклдин баллону бул. Эч нерсе болду. 4500. 4000гө бересиң, роса кызыгы. Бере беребиз. 4000гө, а? Ооба, 4000. Анда биз бааларды билүүнү баштайлы, а, Идрис? Ооба. Ылдыйга түшүп алып бир чекеден. Идрис, анда биринчи эле мына ушу алдыбыздагы азбест трубалардан баштайлы. Азбесттин 150 000 сом, 200дүгү 1500 сом. Азбесттин наркылары 4 метр экен, а? 4 метр. 200дүк. Ооба. 200дүктөр. Бир үчтүгү канча болуп атат? 1500 сом. 1500 сом. Кум канча болуп атат? Портери. Портери 1500дөн берип атабыз. 1500дөн, а? Лаболорчу? Лабо 700. 700 сом. Мына ушундай. Анда биз ылдыйкы такта, жыгач, арматуралардын бааларын билүүбүз баштасак анда, а? Андан соң бул жака чыгабыз. Бул ноокаттагы эң чоң складтардын бирине кирет бул дагы, туугандар. Бул жерде сиздер издегендердин баардыгы бар. Мисалы, бул жакта темир арматура, профиль, сетка, ооба. Ал эми бул жагында болсо гипсокартон, шпаклевка, баары бар. Анда биз оң жактан баштайлы, а, биринчи, а? Мынабу цемент Кызыл Кыяныкы экен. Кызыл Кыяныкы экен. Ушудан баштайлы. Канча болуп атат Кызыл Кыя цементтин баасы? 6 сом 10 тыйын болду. 6 сом 10 тыйындан. Тегирмен бар жанында. Бунун жанында да дагы мынабу тегирмен бар, туугандар. Мына жүгөрүнү башы менен майдалап берет. Малдарга жем кылып даярдап берет, туугандар. Ушул жерге тегерменге дагы келсеңиздер болот. Канчадан болуп атат? Бир баштай жүгөрүнү чыгарышыңыз? 1,5 сомдон, а? Укаланган 1 сомдон. Укаланганы 1 сомдон. Мына акебиз тартып берет. Келе бериңиздер, жакшы кылып, майда кылып тартып беребиз. Ооба. Мынасы кол менен эле чачат, кол менен. Анда биз баштай берели, а? Оң жактан баштайлык дедик. Темир тезектерден баштап баарынын бааларын сиздерге бир чекеден билип беребиз, туугандар. Анда сиздер көңүл буруп, чыгарылышты акырына чейин көрүп туруңуздар. Идрис, мына арматура канчалык? 12 китайский. 12лик китайский, а? Канча? 4 метрби? 6. 6 метр экен, а? 6 метр. Ушулардын метри канча сом болуп атат азыр? 25 сомдон. 25 сомдон, а? 25 сомдон. Бул арматуранын баасы 2017-жылы 12 сом болчу эле, а? 12 сом болчу эле. Азыр эми тең жарымча кошулуптур да, Тең эсеби. кошулду да. Андан кийин мына арматура. Бул дагы Бул российский российский. арматуралар мыналар. 12лик окшойт мына, а? 10дук бул. 10дук. Бул канча болуп атат? 47 сом. 47 сом. Бул 12 метрлик экен, а? 11,75. 11,75. Андан кийинки арматура мынабу? 12лик. Бул дагы, бул 12лик. 12, 67 сом болуп атат. 67 сом. Бул 6 метрлик. Жок, 11,75. 11,75 бар эле, а? Российский, э. Мыналарчы? Бул 16лыгы. 16лык. 16лык 117 сом болуп атат. 117 сом. Ооба. Андан кийинки бар, бул да 16, а? Мына 14 бар. 14, ыхы. 14 90 сом, 93 сом, эки түрү бар 14. 93 сом, 90 сом. Эки түрү бар. Эки түрү бар. Мынау канчалык? Бул 20. 20лык. 20лык, а? 190 сом. 190 сом. 190 сом экен, көрдүңүздөрбү? 18-и бар, 150 сом. Жанындагы 18дик, а, 150 сом. Андан кийинки булар 10дуктар окшойт, а? 12 ошо. 10дук, 12, жогоруда айтып өттүк. Эми темир профилдер, темирдин баасы кандай болуп калды, Идрис, өткөн жылдарга салыштырмалуу? Быйыл жакшы эле, нормально. Бир аз түштүбү? Түштү. Түштү, а? 20 000, 20 000 тоннасына түштү. 20 000 тоннасына түштү уже. Анда бир чегин айтып бере бер, мынау Швеллерлер. Швеллерлер булар, а? Швеллерден баштайлы анда. Швеллер 1300 сом, 14түк. 14түк метри 1300 сом. Андан кийин? 8диги 650 сом. Мынау 8дик 650 сом, 650 сом. Профилчи? Профилдер. Угол. Угольник, э, адаштым. 7лик 500 сом болот. 7лик 500 сом. Уланта беребиз. Мынау? 8ге 8. 8ге 8 профилдер. 430 сом, одан 600 сом, эки түрү бар дагы. 1,5дик, 2,5дик толщина бар. Метри 430 сом. Ооба. 430 сом. 430, 630. Мынау трубаларчы? Бул эски трубалар 350 сомдон метри. 350 сомдон, а? Акырга тепе. Эми сетка мактарып өтөйлү, а? Бул жерде, менимче, канча, бир үч төрт түрү бар окшойт. 5, 6, 7, 8 түрү. Сегиз түрү бар экен, а? Анда бир чекеден ичине бир жакыныраак кирели. Бул көбүнчө монолиттерге, Стяжка. Стяжка, дагы эмнеге? Элдин баары пайдаланып атат, а? Курулуш материалдары эсебине кирет. Мына чекеден анда баасын билели, бул кантип эсептелет эми? 10го 10. 10го 10. 2 2 деп эсептелет. Канчадан болуп атат баасы, үчтүк, а? Бул 300 сом. 300 сомдон. Андан кийинкичи? Андан кийинкиси 7ге 3 деген. 7ге 3. 700 сомдон. 700 сомдон бир үчтүк, а? Мынаучу бир немелери? 10го 10дун калыңы бул. Калыңы. Бул 450 сом. 450 сом. 450 сом. Мына экөө бир окшойт, а? Жок, ол 5ге 5. 5ге 5. 5ге 5 650 сом. 650 сом 5ге 5. Көзү 5ге 5. Ушунда узундугу канча болуп калат? 2,5га 1,5. 2,5га 1,5, а? Баары эле ушундай экен, а? Ооба, стандарт. Стандарт. Мынаучу? Бул эң арзаны 180 сом. 180 сом. 15ге 15. 15ге 15 экен. Бул узун туурасы? 1,5га. 1,5га 2. Жарым. 2,5 экен, а? Ооба. Көрдүңүздөр. Бул дагы эле ошол бар эле бирби? Ооба. Ошодон. Мыналарчы, жанагы? Кирпичтин сетка бары. Кирпичке арасына уруп кетет, а? Алар 5 сомдугу, калыңы. Үстүндөгүлөр, а? Калың. Көрөлүчү кана. Мынакей, 45 сомдон. Жупалары 32 сом. Астындагылар, а? 32 сом. Уланта берели. Эми мына листтердин бааларын бир сыйра билип берели. Канча түрлүү листтер бар бул жерде? Листтин азыр үч төрт кылы бар. Үч төрт түрдүү бар, а? Мыналар канчалыктар эми? 1,5. 1,5дыктар, а? Узундугу канча чыгат, узун туурасы? 1,25ке 2,5. 1,25ке 2,5. Канча болуп атат ушулар? Булар 4,5. 4,5 миңден, а? 4,5 миңден. Бул катарда канчалыктар эми? Экилик, үчтүк, төрттүктөрү бар. Төрттөр. Баалары кандай булардын? Экиликтер 5,5 миң. 5,5. Үчтүктөр 8000. 10 500 ондук, төрттүктөр. Төрттүктөр ушунда мыналар окшойт, а? Мыналар, а? 10 500 бир лист, а? Эми бир аз жукарактарын билели. 2ге 1. 2ге 1лер. Эң 2ге 1диктер, а? 0,9дар 1600 сом. Эң жогорудагылар. 0,9 1600 сом. Андан кийинкилер мынау? 1,2лер. 1,2лер. 2100 сом. 2100 сом. 1,5диктер. 2700 сом. 2700 сом. 1,8. 1,8дер. 1,8дер 3200 сом. 1,5дыктар канча? Ушулар азыр печканын духовкасына ушул келет, а, көбүнчө? 2700 сом. 2700 сом. 1000 сом ашыгыраак кошулуптур. Экиликтер бар. Экиликтер. 3800 сом. 3800 сом. Сетканын канча түрү бар экен? Менимче, ушул жерде көрүнүп турганы бир төрт түрү бар экен, а? 4, 5, 6 түрү бар. Алты түрү бар. Булардын баасы канча болуп атат? Нарк чекеден баштайлычы биринчи. Биринчидеги 1500 сом. 1500 сом мынау. Экинчи? 1000 сом. 1000 сом. 1350. 1350. 1350. 1350. Мынау зымчы, тикен зым? Тикен зымдын 550 сомдугу бар, 1100, 1500, үч кылы бар. Эң эле керектелүүчү жаңы профилдердин бааларын билели. Мынау трубалар, андан кийин угольниктер, кичине трубалар баары размерлери менен бар экен. Анда мынау астынан чоңунан баштайлы, а? Бул труба канчалык эми? 159. 159. Узуну канча? 6 метр. 6 метр. Ошондо метрине эсептелет да. 950 сомдон. 950 сом. 950 сом. Андан кийинкилерчи? Ана 32лик. 32. Паровойдуку. Паровойдуку. 330 сомдон. 330 сомдон, а, метри. Бул да 6 метрлик. Ооба. Жанындагычы? Ол 25. 25. 220 сомдон. 220 сом. Мынауларчы? 15тик. 15тиктер? 15тик 130 сом. 130 сом метр, а? Мынау? 165тен. А ол осинковка. Осинков, а? Канча булар? Ол 250 сом метр. 250 сом метри. Палан. Жогорудагылар бир аз жукараак экен, а? 90 сом, 100 сом. 90 сом, 100 сомдон. Угольниктерчи? Уголь 70 сом, 80 сом. Үстүңкүсү 70 сом. Мынау? 80 сом. 80. Мынаусучу? Бул 160, 110, эки түрү бар. Эки түрү бар экен. Мынау калыңыраак экен, а? Ылдыйкы трубалар тууралуу айттык, а? Я бул размери башкачараак эмеспи? 133түк. 133түк, а? 700 сомдон. 700 сомдон. Андан кийинкилерчи, мыналар? Мына астындагы трубалар 500 сомдон. 100дүк, 76лар. 76дык баары бар экен, а? Профилдер тууралуу айтайлы. Мыналар бешке канча эле? Экилик толщина. Экиликтер российский, 6 метрлик, а? Ооба. Канча болуп атат булардын баасы? 90 сом. 290 сом. Жанындагычы? Бешке 2,5. Бешке 2,5. 240 сом. 240 сом. Экилик ал бар. Экилик. Андан кийинки мынаучу? Ошо баягы. Бул 5-ке 5 окшойт, а? Экөө бир. А, экөө бир. Бул дагы российский. Российский. Аха. Ошондо мына үстүдөгү профилдердин бааларын бир чекеден баарын айтайлы, а? Эми мына профилдер, жогорудагылар баары эле баасы бирби? Почти бир эле, 90 сом. О, 1-ге 1ден баштайт. 1-ге 1лерчи? 1,5, 1,5, 65 сом. 65 сомдон көтөрүлүп калыптыр, а? Ооба. 5-ке 3төр 90 сом, 80 сом болчу 2019, 2020-жылдары. Андан бери тең жарымча кошулуп калыптыр. Беркилер? Берки үчкө үчкө эки. Эки. 140 сомдон. 140 сомдон. Калыңы. Калыңы. Берки жанындагычы, мынау? 2,5, 2,5. 2,5, 2,5, 100 сомдон. Мыналар? 4-ке 2. 4-ке 2лер? 110 сомдон. 110 сомдон. Профилдердин баарын сиздерге размери менен айтып берүүгө аракет кылып атабыз. Сиздер акырына чейин көрүп турсаңыздар, көңүл буруп, өзүңүздөргө керектүү маалыматты аласыздар. Андан кийин мына профилдер тууралуу дагы маалыматты берүүнү баштайлы. Мунулар канчага канча размерлери? 8-ге 4, эки. 8-ге 4, экилик, 6 метрликтер, а? Баасы канча болот метри? Баасы 350 сом. 350 сом. Жанындагысы? 4-ке 4. 4-ке 4 баасы? 190. 190 сом. Мынаныкычы баасы? 5-ке 5 бар, жукасы 230 сом. 230 сом. Мыналар баары эле бир экен. Эми мына астындагы воротанын стойкалары экен менимче, а? Ошого колдонсо болот. Булардын баасы канча болуп атат? 10-го 700 сом бул. 700 сом болуп атат. Мына ушундай, туугандар, сиздерге темирдин баасын колдон келишинче билип өттүк. Эми биз сиздерге жыгачтын баасын билип берүүнү баштайлы. Идрис, азыркы күндө жыгачтын баалары кандай болуп калды? Темирде тоннасына 20 000 баасы түшүп калды деп айттым. Жыгач тууралуу эми маалыматты бир сыйра берели элдерге. Баары эле карагай, а? Ооба. Карагай. Алдыбызда турган жыгач 4 метр. 5-ке 20. 5-ке 20. Ушу канча болуп калды баасы? 5-ке 20, 4 метр, 1000 сом болду. 1000 сом. Жанындагысы? 5-ке 18. 300. 1300 сом. Мыналар стропилдер экен көбүнчө, а? 5-ке 10 бар, 5-ке 20, 5-ке 15, 5-ке 12. 24,5 миңден кубасы. Кубасы 24,5 миңден. Анан эски жыгачтар бар, биякта 23. А рейка канча болуп атат, рейка? Рейканын метри канча болуп атат? Рейка 50 сомдон, 5ке 4. 50 сомдон. Ооба. 5ке 4төн. Эми бул жерде гипсокартон профилдер бар экен, а? Айта бер, баалары канча болуп атат булардын? Направляющийлер 60 сомдугу бар, 80 сомдугу бар. 60 сом, 80 сомдуктар бар. Профилдин 100 сом, 120, 130, эки түрү бар. Эки түрлүү бар мындагы, 120, 130 сом. Андан кийин мынау кандай шланглар болду, пластмасса? Булар ошо төшкө. Менимче, бул септиктердики окшойт, а? Ооба, септиктерге кетет ошо. Булар канча болуп атат эми, метри канча метр? 6 метрден 250 сом, 100 сом, 80. Мынау канча, 150тик окшойт? Ооба, 150. Бул канча? 250 сом. 250 сом. Андан кийинкилер? Жүздүк. Жүздүк. 80дик. 80дик. Баасы кандай болуп атат? 100 сом, 80 сом. 100 сом, 80 сом, а? Эми бул ОСБлердин толщинасы 1,5дыктар, а? 1,5дыктар. Булардын баасы канча болуп атат? 1400 сом. 1400 сом. 1400 сом. Андан кийинкисине өтөйлү. Бул дагы 1,5дыктар, а? Бул дагы 1,5дыктар. Мына арткы тарабында 0,8диктер же болбосо 1диктер бар экен. Мыналар 1диктер окшойт. 1,2. А, 1,2ликтер. Булар канча болуп атат? 1200 сом. 1200 сом. А мыналарчы? 0,9, 1000 сом. 0,9, 1000 сомдон, а? Булар буга чейин арзан болчу. Мыналар дагы 0,9дар болсо керек, баалары 900 сомдон экен, 1000 сомдон экен. Мына ДСПнын баасы канча болуп атат? 2750 сом. 2750 сом. Бир ДСПнын баасы 2750 сом. Бул буга чейин канча болуп аткан эле? 1500ден болуп атты беле? Ооба, 1500, 1200 сомдон дагы болгон. 1200 сомдон дагы болгон убагында. Көрдүңүздөр, азыркы баалары кандай абалда экен, туугандар. Көрдүңүздөр. Эми гипсокартондор бар экен. Стеночныйлар, потолокко, мынау стеночный окшойт, а? Дубалга. Өзбекстан. Өзбекстан. Канча булар? 350 сом. 350 сом. Көрдүңүздөр. 350 сом. Булардын жогоруда профилдерин айтып өттүк. А мыналарчы? Бул влагостоящий. Булар канча болуп атат? Булар 420 сомдон. 420 сомдон. Стенный. Стенный. Жакшы экен, а, качествосы, а? Казакстан эмеспи? Жок. Өзбекстан, а? Өзбекстан. Шпаклевкаларды дагы айтып өтөлү. Шпаклевкалар баасы 200дөн баары. Баары эле 200 сомдон. Ооба. Мынакей. Ротбанк бар экен, Универсал. Универсал, финиш, Ротбанк. Ротбанктын төрт түрү бар дейт. Мынабу кайсыдан экен мынабу? Универсал экен, а? Стат плюс. Сатен деген болчу эле да. Алар чыкпай калганбы? Кара суудан чыкчу эле. Азыр жок олар. Бардыгы эле 200, 200дөн. 200 сомдон, а? Бунун баасы ошондой эле экен, а? Ооба, баалар булар. Баалар ошондой эле акыбалда, өткөн жылдарга салыштырмалуу. А булар кафельный клейлерби? Кафельный клейлер. Гипс, а? Ооба. Булардын баалары кандай болуп атат? Кафель клейлер 150 сом, 250 сом. 150 сом, 250 сомго чейин. 200 сомдук. 200 сомдон дагы бар. Мынау эмне экен, а? Бул баягы затирка, пуга. Бул Булар 120 сомдон. 120 сомдон. Жакшы. Гипсокартон. Гипсокартон. Потолок, а? Ооба. Булар канча болуп атат? 290 сом. 290 сомдон. Ооба. 290 сом. Баары эле тегиз, а? Кынаф 420. Кынаф. Казакстан. А, Казакстан. 420 сом. Мына болсо. Мына. Мына Казакстан. 420 сом экен баасы. Көрсөткөн жөлөк турайбы? А, барбы? Бир чекеден көрөлү. Аха. А, ушулар да өтө керектүү да. Булардын баасы кандай айтылат эми? Бул 3 сомдон 25 сомго чейин. Үчтүгү. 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 Ошондо мулар 25 сомдуктарбы? Жок, 23 сом мыналар. А, мыналар. 23 сом. А, эң чоңдору да бар. 23 сом. Хамут баардык түрү бар. Баардык түрү бар экен, а, хамуттун. Үчтүк, төрттүк, бештик, алтылык. Мына, көрдүңүздөр, туугандар. Эми биз сиздерге жогорку экинчи кабатына чыгайлы дагы. Азыр биз эсе подвал жактабыз. Хозтоварлар, мындайча айтканда, краска, водяная, көптөгөн үйгө керектелүүчү буюмдар, казан аяктар, печкалар, ошолордун бааларын дагы сиздерге бир чекеден билип берейин. Биринчи эле чыгып, мына печкалардын баасын дагы бир сири айтып өтөлү. Так, печкалардын баасын бир сири айтайлы, а же баары эле, баары бирдей эле болсо керек. Бир эле размердеби же эки размерби? Бир эле размер. Бир эле размер экен, а? Ооба. Канча болуп атат эми булардын баасы? 1600. 1600 сомдон, а, булар, а? 1600 сом, баардыгы комплекттери бар. Бар. Мынакей, андан кийин казан эки үч түрлүү экен, а? Ооба. Мынау 125, 125тик мынау. 3500, ооба. 3500 мынаулар. Ооба. Эң чоң ушулбу? Ооба, өзбекстандык бар, 2500. Өзбекстан 2500, 2500. Мынау кичине казандарчы? Булар 60тыктар. 60тыктар. Андан кийин 80диктер канча булар? 2400. 2400 сом. 40 литрлик бетондор, алюминийлер, 2500 сомдон булардын баасы. Так, эми мешоктор бар экен, булардын баасы белгилүү, 10 сомдон, беркеси 12 сомдон болсо керек. Мыктар, а? Мыктар канча болуп калды? Мых 110 сом сатпагыз эми килограмм. 110 сомдон, а, 110 сомдон. Баардык түрү бар. Перчаткилер дагы 20 сомдун тегереги болсо керек, а? Ооба. 20 сомдон баштап 50 сомго чейин болсо керек, тандааганга салыштырмалуу. Электрик. Электроддор, баардыгы бар экен. Мык мынау канчалык, 200дүк эмеспи? 200дүк канча болду ушул? 110 сом. 110 сом, 110 сом. Мыктын баардык түрү бар экен. Мык ошондо канча сомдон канча сомго чейин? Майдалары 130 сом, 140 сомдуктары. 140 сомдуктар да бар. 70 сом болчу да, мен билгеним ала көтөрүлүп калды, а? Так, зымдын түрлөрү бар экен, опалубка зымдар, булар канча болуп калды? 110 сом. 110 сом. Эми Идрис, бул жерде мыналардын баардыгы эле элдерге белгилүү. Арабаны дагы жогоруда айтып өттүк, а, 4500дөн дедик. Лопатка, күрөктөр дагы белгилүү эле, канча ушулар дагы? 200дөн 400гө чейин. 200 сомдон 400 сомго чейин. Эми ушул жакта эмнелер бар? Болгарка, дагы үйгө керектелүүчү, а, мына моторчиктер бар экен, а? Ушулардын дагы бааларын бир чекеден билели. Мынау суу мотор экен, а? Төрт перчаткалы. Канча? 10 000 сом. 10 000 сом. Жанындагысычы? 4000 сом. 4000 сом. Булчу? 5000 сом. 5000 сом. Мына моторчиктерчи? Вакуумдуулар. Вакуумдуулар, а, 5000 сомдон. Аха. Так, дагы көзгө көрүнүктүү, а, мына эшиктин эмне? Стимул. Стимул канча эле булар? 1000 сомдон. 1000 сомдон, тандаганга 1000 сом. 1000 сом. 1000 сом. 500 сом. 500 сомдуктар да бар. Так, Идрис, дагы эмнелер бар мында белгилүү? Болгарка, шүрпөлөр барбы? Алар дагы бар эле, бирок азыр келбей атат экен, а? Мынакей, булардын дагы баасын бир айтып өтөлү. Так, болгарка 3200 сом экен. Мынасычы? 4000 сом. 4000 сом. Шүрпөр? 3000, 2500. 3000, 2500ден экен. Эми красканын баасын, мына мыналарды дагы бир билип өтөлү, ушулар дагы кызык, элге өтө керектүү. Пеналар. Пеналар. 250, 350. 250, 350 сомдон, а? Краскалар кандай болуп калды? Мынау атрактар? Атрактар 650 сом. Атрактар 650 сом, мынакей. 1 литрликтерчи? 250 сом. 250 сом, 250 сом. Туугандар, көрдүңүздөрбү? Бүгүнкү чыгарылышта биз сиздерге ушул Идристин складына келип, бааларды, курулуш материал бааларын колдон келишинче билип өттүк. Чыгарылыш жаккан болсо, келесиздер, ушул жерге келип, кеңири соода кылып бере бересиздер. Идрис ушул жерге келип, интернеттен келдим, ушул жактан көрүп келдим дегендер үчүн бир аз бааларды түшүрүп бере бересиң, а? Кудай кааласа. Биз дагы чыгарылыш ушу менен соңуна чыгардык. Чыгарылыш жаккан болсо, класс деген белгини басыңыздар. Кийинки чыгарылыштарга чейин, көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар.